Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 15 август 2021 жыл. Биз азыр Кара Суу районундагы Учкун мал базарында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон сатылган базар оозундагы реалдуу малдардын баасын тартып чыгарабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга али каттала элек болсоңуздар, подписаться баскычын басып, жазылып коюңуздар. Канча болду, тууган, ушул? Канча болду? 7000, 7000 болуптур. Ушул жаш эркек козу. Солуктар канча болду, ака? 22 болду. 22 болуптур экөө. Таксыр, канча болду ушул? 7200. Ургач экен, а, пычмал экен. 7200гө алыптыр ушул пычмалды. Канча болду, тууган, ушул эне козу? 13. Таксыр, канча болду ушул өгүз? 43, 43 болуптур ушул. Канча болду бука, аба? 58,5. 58 500 болуптур ушул бука, 58,5 миң. Ассалому алейкум, канча болду ушул? Кысыр окшойт, а, боз. Канча? Сатылбай калыптыр, тилекке каршы. Канчага чыкты? Досум, сан канча болду? Сан сатабыз, э. Сатылбай калдыбы, а? Канчага чыкты? Эми алып келатабыз, эми алып келатабыз. Эми эле алып келиптир. Так. Сан канча болду, ака, ушул? Сатылбадыбы? Саат 10 болуп атат, достор. Бүгүн кечирээк келип калдык, ошон үчүн сатылган бааларды гана тартып атабыз. Мына ушул жерди жаап коюптур, дарбазаны краскалап, сваркалап. Бир эле жерден чыгып атат дейт. Азыр ошол жактан туруп тартып көрсөтөбүз. Мына ушуну сурап көрөйүнчү. Ассалому алейкум, канча болду ушул, таксыр? Сатылбады дейт. Ассалому алейкум, акалар. Канча болду ушул кочкорлор? Муну сатмадык, 40 миңден деппиз. Сатылбай калдыбы? Сатылбады. Канчага чыгарды базар, элдер? Эң көбү 30. Бирок жакшы багылыптыр эле. Канча тиш булар? Төрт тиш, эки тишпи? Мына эки тиш, төрт тиш кочкорлор экен. Үйдө багылган окшойт, а? Канча ай бактыңар эми ушуну ушундай даражага жеткичейин? Бул урук алынган да. Уруктука? Породабы булар? Не деген порода? Афган, наркылар гисар. Наркылар гисар, мына не дейсиз? Афган. Афган. Ассалому алейкум. Канча болду, ака, ушул? Ой, жок, сатылган жокпу? Сатылбадыбы? Укам, канча болду торпок? 22? Кечеги баллондар жакшы эле. 22 дейт. Аксакал, канча болду сан? 46,5? 46,5 дейт. Учкун Медиа. Аба, канча болду ушул? 43? Ушул куначын 43 миң болду дейт. Учкун Медиа. Торпок канча болду, ака? 30? 30 миң дейт. Аба, канча болду ушул? Баа болуп атат окшойт. Эт, канча болду ушул букалар? Билбейм дейт. Торпоктор канча болду, ака? 40тан? Ушул өгүздөр 40тан болуп тур, достор. Канча болду, аба, сиздики? 68 500 болуптур, 68,5. Сиздикичи, ака? Канча болду? 90? Экөө 90 миң болуптур. 90 дейт. Кимге турасың берди? Сан канча болду, ака, ушул? 98 болду. Экөө 98 000 болуптур. Канча болду, ака, кысырбы? 67 болуптур. Ушул торпогу менен окшойт ушул. Торпоктор канчадан болду? 26, 29. 26, 29 дейт. Алып койчу. Эй, досум. Козулар канча болду, ака? Menga qo'y derdim, o soat 11da araqaga qo'shib. Текеби буну канча болду? Сатылбай калдыбы? Таксыр, канча болду ушул торпок? Сатылбады, 33кө сурашты. 33кө сурады, сатылбады дейт. Көпчүлүгү сатылбады деп атышат. Досум, канча болду куначын? 51. 51 000 болуптур ушул куначын. Канча болду? Канча болду, ака, ушулар? 63,5. Кайсынысы? 63,5дан болду дейт. Ушул бука канча болду, досум? 44 дейт. Ака, канча болду ушулар? 80 болду. Экөө 80. 40тан 80 болду дейт. Тай канча болду, ака? 62 болду. 62. 62 болуптур ушул. Ооба, кунажың канча болду? 26. Досум, канча болду ушул? Баасы канча болду? 55 000 болуптур ушул. Кысыр окшойт. Сандар канчадан болду, ака? Экөө тең. 45тен дейт, достор. Арзандаптыр өтө. Бирок эт кымбат. Бей канча болду, тууган? Сатылбады. Канча чыкты? Канча чыкты? 100гө чыгыптыр, сатылбаптыр. Уй канча болду, ака? 55. 55 болуптур ушул кысыр уй. Торпок канча болду экен, торпок? Канча болду? Билбейт экен. Канча болду, ака, ушул торпок? 37,5. Досум, өгүздөр канчадан болду? Билбейм дейт, достор. Таксыр, өгүз канча болду ушул? 50 канча? 7. 57 000 болду ушул. Торпок канча болду, ака? 38. Ака, канча болду ушул торпок? 30. 30 000 болуптур. Торпок канча болду, ака? Канчадан болду да? 22. 22ден болуптур ушул эки. Берактагы эки торпок. Сан канча болду, ака? 52. 52 000 болуптур ушул сан. Канча болду, ака, ушул? 58. Таксыр, канча болду сиздики? Экөө тең 58ден болуптур ушул экөө. 55 болуптур ушул сан. Торпогу жаш экен. Кунажың канча болду, ака? Канча болду? 41,5. 41 500, 41,5 миң болуптур ушул. Сан канча болду, досум? 89. Канча болду, ака, сиздики? 40 000. Канча болду, ака, ушул сан? 80? 80 000 болуптур ушул сан. 57 дейсизби? O'ziyakkami? 57 болуптур. Кунажын канча болду, ака? Канчага чыкты? 32, 33кө чыгыптыр, сатылып. Кулун канча болду, ака? 28 миң. Өгүз канча болду, ака? Канча болду ушул өгүз? Сатылбады. Сатылбады дейт, достор. Саат 10:30 болду. Торпок канча болду, таксыр? 40 канча? А, сатылбады. Торпок канча болду, ака, мына торпок? Канча? 22,5 миң. Канча болду, ака, сиздики? 43. А, 43кө бербептир. 43кө чыгыптыр, бербептир. Таксыр, канча болду торпоктор? 22,5. 22,5дан болуптур. Тууган канча болду ушул? 49 дейби? Сиздикичи, ака? 49, 49,5 болуптур. Уй канча болду, ака? Сатылбай калыптыр. Канча болду, ака, жылкы? Канча болду, ака, ушулар? Эки сан. Ооба, канча болду? 86. Экөө. 86 миң болуптур торпоктор. Деген термен алдым. Торпоктор менен. Бука канча болду, ака? Сатылбады. Торпок канча болду, досум? Сан канча болду, ака? Канчага чыкты? 65. 65ке чыгыптыр. Мынакей, урматтуу достор, бүгүн базар күн. Учкун айылындагы Учкун мал базарындагы бааларды тартып көрсөттүк сиздерге. Ал эми сиздер болсо бизди колдоп, каналга жазылып, лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Ака, канча болду ушул? Сиздикиби? Жок. Канча болду, ака, ушулар? Кайсы, экөөбү? Ы. Мынасы 39 болду. Мынасы 35 дейт. 39, 35 дейт.